Ассалам алейкум, туугандар, ютуб көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр! Мына бүгүн 1 жаштан өтүп калган тай сатууга чыкты. Кличкасы Боинг деген, Өзбекстандагы таанымал Боингдин копиясы, туугандар. Буттары, мүчө башы окшош, төрт бутак, туугандар. Тайдын узундугу, чоңдуктары чоң, туугандар. Санеттери, бутуңдарын көрүп туруңар. Азыр тайдын алды жактарын көрсөтүп берем. Мына, туугандар, Боингдин кашкаларына да окшош. Мына, жаныбар буттун актары дагы төрт бутак, Боингдай. Өңү дагы ошонун өңүнөн, баштары, моюнунун узундуктары, тайдын чоңдуктары чоң, туугандар. Мынакей, дареги Аксы району, Кербен шаарында турат тай. Омуроо, буттары таза, шишиктери жок, туугандар. Арка жактары дагы жакшы, туугандар. Эти тай али жем жей элек, туугандар. Арык, мындай багыла элек тай. Мына, туугандар, Боингдин баасын да айтайлы. Сомго 105 000 болот. Долларга да айтып коелу, коңшу өлкөдөн көргөн туугандарга дагы 1265 доллар болот, туугандар. Доставка жагынан Өзбекстан, Казакстан, ошол жактарга өткөрүп беребиз, туугандар, сүйлөшүп. Тай өзү беш кашка, башында кашка и буттарында төрт бутак, туугандар. Ушу менен видео соңуна чыкты, туугандар. Буттары таза, туяктары дагы таза.